Камыр балбан. Мурунку өткөн заманда баласыз кемпир чал болгон экен. Бир күнү кемпир камыр жууруп жатып, алда Кудай-ай, ушул жуурган камыр бала болуп калсачы деп арман кылып айтып, тышка чыгып кетет. Камыры чын эле бала болуп калыптыр. Кемпир чал бири-бирине сүйүнчү айтышып, кубанычка бөлөнүшүп, той беришип, атын Камыр балбан коюшуптур. Чынында эле ал абдан балбан, жүрөгүндө калы бар эр чыгыптыр. Камыр балбан 60 өгүз, 50 ат араң кыймылдата турган темир таяк жасатып алып, 17 жашында саякатка жөнөйт. Жолундагы шаар эли үркүп качып кетет. Таягы жерди дөңкүлдөтүп солкулдатса, эл жоо келатат деп качышат экен. Ошентип жүрүп отурса, алдынан Тоо Толтоң деген адам чыгат. Эмне өнөрүң бар деп Камыр балбан сурайт. Балбандыгым бар деп жооп берет Тоо Толтоң. Эмесе жүр, экөөбүз жолдош бололу деп ээрчитип алып жүрүп отурса, алдыларынан Суу Сулпаң деген адам кезигет экен. Эмне өнөрүң бар деп сурашат андан. Мен агып бараткан дарыяларды, сууларды алаканым менен токтотууга жарайм деп жооп берет. Аны да кошуп алышат. Үчөө жолдош болуп андан ары жүрүп отурса, жолунан Аялпаң деген кездешет. Эмне өнөрүң бар деп сурашат андан да. Мен тоодогу айбанаттардын баарын таш менен уруп өлтүрүүгө жараймын деп жооп берет. Төртөө биригип алып өздөрүнчө тоого чыгып аң ууламакчы болушат. Алардын күндө бирөө кезектешип, коштоп калып калганына эт бышырып тамак жасап турмак болот. Адегенде Аялпаң калат. Беркилери кечинде келишсе, эч кандай тамак жок. Бир жез тумшук от алымыш болуп келип, этин жеп өзүн аябай сабап кетиптир. Экинчи күнү Суу Сулпаң калат эт бышырганга. Ал күнү да жез тумшук этин жеп, өзүн сабап кетет. Ал күнү да ачка калышат. Үчүнчү күнү Камыр балбан калып эт бышырып отурса, жез тумшук келип эт берчи деп Камыр балбандан сурайт. Эт жебей чок же, дейт Камыр балбан. Экөө ошол жерден кармашып, Камыр балбан баягы темир таягы менен чабаарда жез тумшук качып жөнөйт. Тиги артынан кууп жетпей калат. Жез тумшук кара үңкүргө кирип кетет. Кечинде жолдоштору келгенде Камыр балбан болгон ишти айтып, үчөөнү ээрчитип үңкүргө түшсө, бир ак үй бар экен. Алар үйгө кирсе, 3 кыз ыйлап отурушат. Баягы жез тумшук уктап жатат. Аны Камыр балбан темир таягы менен 1-2 жолу чаап жиберсе, тура калып кармаша кетет. 3 кыз унчукпай отура беришет. Камыр балбан жез тумшукту өлтүрүп, 3 кыздан сыр сураса, ал үчөө тең зордоп алып келген хандын кыздары экен. 3 кызды Камыр балбан сыртка алып чыгып, 3 жолдошуна барып, 3 кыздын бирин өзү алып, экөөнү Тоо Толтоң менен Суу Сулпаңга берет. Аялпаң кур калат. Ошондон үчөөнүн ичинен нараазычылык чыгып, Камыр балбанды өлтүрмөк болушат. Аны балбан билип калып, үчөөнү тең кызылдай сабай турган болгондо алар качып кетишет. 3 кызды шаарга алып барып ханга кабар айттырат. 3 кыз тең ошол хандын кыздары экен. Хан өзү хандыктан түшүп, Камыр балбанды хан көтөрөт. Ошентип Камыр балбан хан болуп, карыган ата-энесин алдырып, жыргал турмушта жашап калышыптыр.